360 камерасы бар, 360 камерасы, панорамный люк, кыскасы, полный. Мына жактары жөн эле самолет, туугандар. Старт стоп полный бар, кыскасы, подогрев, майда чүйдөлөрдүн баары бар. Артындагы орундуктарды көрсөтүп коеюн, мынакей. И кызыктуу жери, баягы азыр баарыбызга эле керек болгон запаскалары менен полный монтип көрсөтүп коеюн, туугандар. Полный бар, туугандар, запаскасы бар, баллон, ключ, домкрат, бүт баары бар. Ушул колуңузда в наличии турат, туугандар, келе бересиздер. Бул Чанган Юнизет. Бул эми бул мындай классика болгон болсо, бул талпакай, баягындай эме да, спортивный Чанган Юнизет. Кааласаңыз бул, кааласаңыз наркысы, зыңкыйган модель. Бул байкебиз азыр машинаны көрүп атат. Биздер азыр биринчи кардар эртең мененки келген дегендей. Мынакей, ички салондору терракот болот булардыкы. Мынакей, зыңкыйган. Арттарына көрсөтүп коеюн, бул да полный комплектте. И Соната 2018 колубузда турат, Соната издегендерге. Карнивал, Kia Карнивал, бул да мощный, полный комплектация десек болот, панорамалары менен полный. Так, жок, панорамасы бар деп мен жаңылышып калыптырмын, бул панорамасы жок экен, бирок чекчейген жакшы, сонун комплектацияда. Могу электромобиль издегендерге бул Нета Ю деген, 500дүк запас ходу менен. Бул да зыңкыйган машина, туугандар. Мен өзүм лично 2-3 күн айдадым, документацияга, майда чүйдөгө бир сыйра тест драйв кылып айдап көрсөм, кубаттуулугу сонун, жакшы кармайт экен, туугандар. Мисалы, бир кубаттап заряддап койгон болсок, бир 4 күн, 5 күн смело жүрүп берип атты. Биз эми таксиде эмеспиз, бирок могу жумуштар менен бир эки жерге барып келген үчүн бир 2-3 күн айдадым да. Сонун машина экен, туугандар, бир келип көрө бересиздер. Анан мына кечээ жаңы эле келген, чекчейген легендарный Спарк, мощный машина, туугандар. Муну да билесиздер, максималка, полный моундай люктары менен. Бу да 360 камера жок го, бирок мынияктагы майда чүйдө полный бар да. Автохолд, сити холд, эмне деп коет могулар, контроль полосы, кыскасы, полный. Задний вид камералары бар, моундай камералары бар, фиксированный, артында да бар, бул жагында да бар. Кыскасы, зыңкыйган машина, туугандар, келе бересиздер.